Баткен облусу коронавирус оорусуна байланыштуу Өзбекстандын Фергана облусуна азык-түлүк жагынан гуманитардык жардамын жөнөттү. Негизинен 1,5 миллион сомго жакын картошка, күрүч, алма азыктары жардам катарында боордош өзбек элине жөнөтүлдү. Кыргызстан менен Өзбекстан COVID-19 оорусунун жайылышына каршы күрөшүү боюнча бири-биринин иш-аракеттерин колдоого алган. Бул багытта өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алишер Абдрахманов менен Өзбекстан Республикасынын Фергана облусунун башчысы Шухрат Ганиевдин сүйлөшүүсүнүн натыйжасында Фергана облусу Баткен облусуна буга чейин кооптуу индет менен күрөшүүдө зарыл болгон коргонуучу кийимдерди, дезинфекциялык каражаттарды жана уун азыктарын жиберген. Эки облустун достук мамилеси дагы да улана берет, дейт облус башчысы. Фергана облусуна ушу биздин эми Баткен облусунда эң эле эме алган ушу күрүч менен алма, картошка, ошо тамак аштары менен биз да ушу жардамыбызды кичине болсо да көрсөттүк.